Саламатсыздарбы курмат көрүмдөр, 929-чи, 6-сынып математика тамыры баспасы. Сан аралыктарынын кыйылышуундагы бүтүн сандарды жазыңдар. Сонун менен жазып көрөйк. Биринчиси. Биринчи кыйылышуун табайык. -6'дан 2'ni кошо алганда аралык кыйылышуу белгиси -3'тен 7'ni кошо алганда аралык кыйылышуун табайык. Түшүнүктүү болуу үчүн координаталык түзүүдө сызып көрөйк. Сонун биринчи -6 белгилейбиз жана боялмаган нүктө 2'ни бояйбыз, өйткени эки жак да тик жакшы. Биринчи аралыгыбыз, экинчи аралыгыбыз -3, -6 менен 2'нин арасында жатат. Жане боялмаган нүктө болот, жане 7 боялган нүктө болот. 2'нин кыйылышуу 2 аралыкты да камтыйтын аралык, экөөнө да тийиштүү аралык. Бул бизде -3'тен 2'ни кошо алганда аралык болуптур. -3 жака жай жакшы коебуз, өйткени боялмаган нүктө, 2 жака тик жакшы коебуз, өйткени боялган нүктө. Энди арасындагы бүтүн сандар. Бүтүн сандар. -3 менен 2'нин арасындагы -3'түн өзү кирмейт, өйткени боялмаган нүктө. -3'түн оң жагында бизде -2 жатады, одан кийин -1, одан кийин 0, 0 бүтүн санга кирет, одан кийин 1, одан кийин 2'нин өзүндө жазабыз, өйткени 2 боялган нүктө биздин аралыкка кирет. Сонда биз бүтүн сандар -2, -1, 0, 1, 2 сандары. Жана экинчиси -7'ден 7'ге дейінгі аралык кыйылышуу -2'ни 3'тө кошо алгандагы -2'ден 3'ке дейінгі аралык. Координаталык түзүүдө сызып көрөйк. Сонун -7 жана 7 боялмаган экөө да жай жакшы. Келеси аралыгыбыз -2'ни бояйбыз, тик жакшы. Жана 3'тү да бояйбыз. Жана 3 -2 менен 7'нин арасында. Келеси аралык төмөн жагынан сызып белгилейк. Сонда бизде кыйылышуу 2 аралыкка да тийиштүү аралыгыбыз өзү -2'ден 3'тү кошо алгандагы -2'ден 3'кө дейинги аралык болуптур. Энди бул жердеги бүтүн сандар -2'де 3'те кирет аралыкка. -2'нин өзүн жазабыз, содан кийин өсүү ирети менен жазайык. -1 оң жагында, содан кийин 0, содан кийин 1, содан кийин 2 жана 3'түн өзү да биздин аралыкка тийиштүү. Демек осу сандар бүтүн сандар -2, -1, 0, 1, 2, 3 сандары. Тыңдагандарыңызга рахмет. Сау болуңуздар.